волонтер ошол бир жарым негизи баягы эң азырагы бир жарым миң сөз делет да анан мындан деле көп кылса болот бирок баягы узагыраак окууду атпайбызбы анан баягы көлөмдүү макала баян деле кирип кетиши мүмкүн мисалы кичинекейибизге бардык колубуз бош анан бир материал жасайбыз деп же атайын бир айылга барып материал жасайбыз десек ошол ичинде ошол айылдын ичиндеги каармандарды тандап андагы кызыктуу окуяларды тарыхый жайларды баягы элге кызыктуу болгон ошолорду чогултуп деле лагерь жасап койсо болот көлөмдүү макала болсо да кирет эгер журналист бир багытта бир изилдөө жүргүзсө анын макаласы көлөмдүү болсо ошол эле маалда ал макаласынын ичинде баягы мультимедиалык болсо дегеним сүрөт видео түрдүү графикалар кирсе дагы бул баягы лангриттин катарына кирип калат да анан көбүнесе бул баягы жасоо процессинде автордун редактордун баягы кошумча команда менен иш жасала турган иш алардын түрдүү ой пикир баягы каалоолорун эске алып дагы жасалат да анан баягы лангрид ушундай болуш керек деген деле баягы бирдиктүү талап жок бул баягы чыгармачылыкка жараша болот да эң негизгиси узак текст анан көлөмдүү маалыматтар керектүү анан сейрек кездешкен маалыматтар дагы болсо негизи жакшы кийинки слайдда биз алгачкы кадамдар кандай материал жасайын деп атасыңар же оюңарда жүрөт да негизи ой бул баягы лангрид жасаганда ой баксаңыздар ошондо жакшы пайда болот да кызыгып бир китеп окуйсуздар же кызыктуу каармандарды табасыздар ошол аркылуу дагы жасаса ылайыктуу болот анан жасаганда мисалы жөнөкөй эле бир тема алып коелу кыргызстандагы жылаандар жөнүндө жасаган атасыздар да мисалы жок азыр анан маалымат булактарын тизмектейсиздер керектүү окумуштууларды издейсиздер мисалы ушул баягы жылаан боюнча изилдеген институттар боюнча илимий баягы маалыматтарды кайсы булактарды пайдалансак болот экен ушул баягы жылаан боюнча кандай баягы абройлуу кадыр барктуу кандай китептер бар экенин дагы тактайсыздар да анан негизи терең анализ кылганыңыздар дагы баягы керек да ошол сөзсүз анан айтпадыкпы баягы маалымат булактарын издөөдө депчи бул учурда маалымат булактарын тизмектегенден кийин анан муну менен баягы расмий булактарга гана чектелип калбашыңыздар керек ачык булактар менен гана чектелип калбашыңыздар керек маалымат булактарын тактоодо силер тизмектесиздер да мисалы илимдер академиясына кайрыласыздар илимдер академиясынын институтуна кайрыласыздар андан сырткары зоологиялык музейге кайрыласыздар деген өңдү баягы тизмектеп анан расмий эмес дегеним каармандарды издеңиздер ушу жылаанга байланыштуучу балким биз жылаандар менен иш алып барган чет өлкөдө иштеп жүргөн мекендештерибизди таап калышыбыз дагы мүмкүн да кызыктуу каармандарга негизи каармандарга басым жасаш керек себеби материалга ал баягы кошумча өң берет эмоция берет ошол жагы бар да анан каармандарды аябай издеңиздер бул баягы каармандарды издеген боюнча азыр биз материалдарды мисалында көргөзүп беребиз биз бир каарманды кантип издегенибизди канча убакытта издегенибизге чейинчи кийинки слайдты берип коюңуз биз слайдта негизи ар бирөөнүн өз өзүн чеберип силерди кызыктыра ал деди элек бирок азыр техникалык себептерге байланыштуу ушундай болуп ичине эмнелерди камтыса болот негизи баягы лангриттин ичинечи кандай техникалык мүмкүнчүлүктү пайдаланууга баягы шартыңар мүмкүнчүлүгүңөр болсо баардыгын пайдаланганга болот да анан бир учур бар окурмандарга баягы аябай көп болуп же ыңгайсыз болуп калбашы керек да баягы лангридти даярдоодочу материал чоң болуп атпайбы өзү
тизмекте атабыз биз баягы видео керек, фото керек, аудио керек деп жана мисалдарында дагы көргөзөбүз биз анан бул баягы карта керек, инфографика. Мен сиздерге ар бирин түшүндүрө кетсем, тереңирээк токтоло кетсем жакшыраак го дейм. Видео, фото сөзсүз керек. Анан сөзсүз керек, сиздер муну аябай баягы көп издеш керек да. Видео, фото ачык булактарда болушу мүмкүн. Ачык булактар дегеним интернет тармактарындачы. Же болбосо архивте, библиотекада, китепканада, музейде болушу мүмкүн да. Андан сырткары дагы силер эгер кызыктуу каарман таап алсаңыздар, алардын өздүк архивинен дагы эч бир жерде жатпаган, бирок бир үйдө жаткан баягы кызыктуу сүрөттөрдү таап алышыңыздар мүмкүн. Бир жагы аудиону дагы колдонсоңуздар болот, окурман баягы окуп атып, үндөрдүн аркасы менен баягы материалга жакын болуп, ичинде баягы аралашып жүргөн сыяктуу интершум катары колдонсоңуздар болот. Карта, молдуу слайдта биз картаны көргөздү керек. Азыр сизге картаны көргөзөлү. Карта көрүндүбү сиздерге? Биз бир баягы материал жасаганбыз, чоң чүй канал кантип курулган депчи. Эгер биз маалымат чогултта, жазуу түрүндө чогултта келгенде, биз картанын ар бирөөсүнүн узундугун, каяктан каякка чейин башталат экенин сүрөттөп, текст кылып жазып койсок, окурманга жеткиликсиз болуп калат, анан жакшы көрө албай калат да, анан биз ушул үч линия турбайбы? Кантип канал баягы каналдар каяктан башталып, каякка чейин бүтөрүн, кантип кеткенин баягы ушундай түрдө дагы баягы карта дегенин ушинтип дагы жеткирип койсо жеңилирээк болот биздин окурмандарга. Андан кийин так, карта жанагы слайдты берип коелу. Инфографика дейт. Жогоруда келбедикпи биз? Дагы үстүнөн айдап койду дагы. Ошол тизмектеген ошону. Инфографика калькуляторду дагы көргөзөбүз. Таймлайн боюнча дагы. Бул баягы азыр биз башка кесиптештерибизден өзүбүздүн материалдарыбызды ачып көргөзөбүз. Таймлайнды кантип колдонсо болот экенинчи. Бул баягы эгер бир адам жөнүндө материал жасап же эң негизги каарманыңыз болуп калса, анын өмүр баянын көргөзүшүңүздөр керек да. Анан сиздер тизмектеп баягы эгер ал аябай эмгеги сиңген окумуштуу же киши болсо, баягы тизмектелген чоң болуп калышы мүмкүн да, анан таймлайн менен көргөзсөңүздөр болот. Видео инфографиканын дагы мисалдарын көргөзөбүз. Гифка, анимация, мындайча айтканда кандай техникалык мүмкүнчүлүктөр болсо колдонсоңуздар болот. Анан силердин жагдайыңарга жараша да, балким бизден азыр ушул вебинарга катышып аткандардын көпчүлүгү эл эч жеринен же алыс каймактан же шаардан, бирок техникалык мүмкүнчүлүктөрү баягы ылайыктуу келип же ылайыктуу келет да, ошол өзүңүздөргө ылайыктап колдонсоңуздар болот. Кетти. Анан биз мында эмнеге кайра-кайра маалымат булактарына басым жасап атабыз? Эгер сиздер байкап жатсаңыздар, Лангрид ар кандай тармакка тиешелүү, мисалы курулушка тиешелүү, айлана чөйрөгө тиешелүү, же бир аймак жөнүндө, же бир айыл жөнүндө болуш керек да. Бирок менин оюмча биз баягы буга чейин бир катар лангридтер жасап келдик да, анан баягы көргөзөбүз сиздерге. Ичинде мындай өзгөчөлөнгөн маалыматтар болуш керек да. Түрдүү басылмаларды колдонсоңуздар болот. Мисалы 20-30 жылдар чыккан гезиттер, буларды китепканадан тапса болот. Түрдүү адабияттар, кээ бир бир лангрид жасап атып, баягы илимий маалыматта, илимий китептерде издеген маалыматтарыңарды сиздер
Кандай десем, өмүр баясы, өмүр баян же бир Тагы. чоң окумуштуу Эгерде саякатчы же изилдөөчүнүн күндөлүктөрүнөн таап алышыңыздар да мүмкүн. Анан жанагы визуализация боюнча карталарды да кошо кетпедикпи? Аларды дагы жакшы колдонсо болот. Баягы мейли архивдик болсун же китептердеги карталардычы. Изилдөөлөр дагы маанилүү. Кээде окурмандарга бир чоң маал ичинде камтыла турган маалыматты жеңил жеткирүүгө керек болот да анан ошону эмнеге таяп билгизебиз дегенде анан илимий изилдөөлөргө таянып билгизели ушундай деп ошолорго дагы таянсаңыз дегеним маалымат чогултуунун булактары аябай көп анан бүт колдонсо болот да архивдик документтер фото видео эмнени кааласаңыздар ошону кошсоңуздар болот анан мүмкүнчүлүгүңүздү көрүүгө жарашачы жана дагы айтып кеттик теманы тандоодо ага киришкенде маалымат булактарын издегенде адам эгер лангрид жасайм деп ой багып жүрсө ал баягы ойлонуп эле мээсинде сактап жүрөт да ушул жерден тапсам болчу да экен ушул жерден тапчу да экенмин деп тизмектейт анын мисалдарын айтабыз дагы негизи лангридти жасоодо тактыкты жана сергектикти талап кылат деп жазып койдук да бул жерден маалыматтарды текшерүү анан кээде ушундай учурлар болот баягы эмоциялык жактан дагы эгер лангрид жасап жүрүп анан изилдейсиң да кээде бул изилдөө баягы маалымат чогултууга 1-2 жума кетсе айрым материалдарга 3-4 айга чейин кетип калат да баягы бош убакыт алектенген маалдачы анан ошондо мындай мисалы бир учурду айтып берели биз анан слайдында көргөзөбүз биз Кыргызстанда союз учурунан бери болгон авиа кырсыктар жөнүндө маалымат лангрид жасагабыз да ошондо сүрөттөр табылган баягы видеолор жана кантип кырсык болгонун баягы кырсыктан жабыркаган каза болгон адамдардын кантип жерде жаткандарынан берчи баягы айрым учурда ымыркайлардын баягы авиа кырсыкта кантип каза болгондоруна чейин көргөзүлгөн да ушундай маалыматтар болгон биз баягы сүрөттөрүнөн бери тапканбыз да ошондо архивде отуруп анан ар бир адам кантип ар бир авиа кырсык негизи иликтенет ошондо кандай көрсөтмө беришкенин мисалы азыр эсептесек 60 микрофонду чечип коюңуздар 70-80 жыл мурун баягы кандай көрсөтмө бергенин ошолорунан бери жазылган да анан тактыкты сергектикти талап кылат көп эмоцияга баягы берилип кетпеш керек себеби изилдөөдө аралашып жүргөндөй болуп каласың эгер ал тарыхый окуя болсо анан маалыматтар абдан көп болсо текстте негизи жеңил жазганга аракет кылыш керек себеби колдоно турган текстибиз аябай узак да лангриддерчи көп текст колдонобуз көп сөздөр пайдаланылат колдон келсе жеңилирээк кылыш керек ошон менен биз окурманды өзүбүзгө тартып кармай алабыз эски терминдер болот эски сөздөр болот аны колдоно албай койгон учурлар да болуп калат ошондо баягы мисалы лангридде колдоно турган бир сөз өткөн кылымдын 20-жылдарында баягы адаттагыдай эле элдин арасында колдонулган сөз болсо азыр баягы эскирип анан көп окурмандар түшүнө албай калышы мүмкүн да ошолорду баягы жеңил тилге салып дагы жазганга аракет кылыш керек салыштыруу эсептөөлөр визуализация боюнча азыр мен сизге бир мисалын көргөзүп коелу 10-слайддан чоңчуй каналы деп атабыз да анан бул баягы 3 канал болот 3 чоң канал болуп атат да бул согушка чейин анан согуштан кийин казылган бүт баягы документациясын карап анан жерде кандай казуу иштери жүргүзүлгөн экенин такташ керек болуп калды анан окурманга жеткириш керек болуп калды эгер биз аны жеткирсек баягы миллиондогон тонна болуп атат да анан жеңилирээк жеткириш үчүн баягы салыштыруу визуализация деп бир мисалын көргөзүп атпайбызбы ошондо ошол чоңчуй каналын чоң ата чоң энелерибиз казганда канча баягы жерди топуракты казган дегенде ушундай баягы мисал менен көргөзүп койгонбуз да 18 кабаттуу үй Бишкектин ортосундагы Бишкек парк
суум, анан боз бөлтөктөгү флаш ток. Ушунун баягы материалдын ичине камтысак, биз баягы канча экенин ар бирөөнүкүн санап андан көрө анан окурман дагы азыр аны мисалы кубту эсептеш үчүн аны отуруп эсептебейт, ал өтүп эле кетет да. Ошон үчүн баягы жеткиликтүү болуш үчүн визуализацияда жеткиликтүү болгонго, жеңилирээк бергенге ушундай ыкмаларды, инфографикаларды колдонсок болот. Анан эң акыркысы ошол баягы эмоция керек деп атабыз. Эмнеге эмоция керек? Биз бир айыл жөнүндө, бир тарыхый окуя жөнүндө же бир ишкана жөнүндө лангриз жасайбыз да. Эгер баягы коммерциялык мүнөздө болсо, бир товар жөнүндө жасайбыз. Ошондо баягы эмоция керек, себеби окурман анын ичине аралашып кирип жүргөндөй көрүнгөндөй кылыпчы. Баягы өзү ошонун арасында жүрүп көндөй кылып анан канчалык эмоциясын берсе окурмандагы кызыгуусу артып күчөп көргөнгө мүмкүнчүлүгү болот. 11-чи слайддан азыр биз ушул слайдды карайлы, андан кийин биз өзүбүз жасаган ошол архивдик маалыматтар менен иштеген эски материалдарды көргөзөлү. Бул баягы адатта күндө чыгып жүргөн жаңылыктарга караганда баягы дайым окурмандардын кызыгуусунда болот. Анан ошол сиздер жасаган лангридти мейли ал улгайган адам болсун, мейли ал мектеп окуучусу болсун, эгер баягы туура маалыматтар менен, тастыкталган маалыматтар менен, эл биле элек айрым баягы сырларын айткан маалыматтар менен болсо, дайым баягы окурмандардын кызыгуусунда болот да. Анан баягы жаш куракка деле айырмачылык болбойт. Окурмандар анан аябай мындай сапаттуу болот да, аз бирок саз болот деп атпайбызбы? Адатта көбүбүз баягы узун текст окугубуз келбейт да, анан бул баягы ылгалып келип анан кирет да. Анан саны аз болот, бирок бир жагы бар, чоң чоң жасалган материалдар, анын ичинде лангрид башында албашы мүмкүн, бирок 2-3 жылдан кийин же 1 жылдан кийин баягы кирген окурмандардын саны көбөйүп кетиши мүмкүн да. Берки майда маалыматтар бир окулуп туруп эле анан калып калат да. Бунда баягы дайым просмотрлар көбөйүп окурмандардын кызыгуусунда болот. Анан жакшы бөлүшөт окурмандар өздөрү баягы эмоциясын билгизип, бул мисалы тарыхый окуяга менин атам да катышты эле, мен туруп бул тарыхый окуя жөнүндө бир китептен окудум элем, же мен кошумча маалыматтарды билдирдим да. Анан ошол лангридтин аягында баягы бөлүшүү функцияларын, кошумча сурамжылоолорду да кошуп койсо болот. Анан жеке журналист өзүнүн ишинде лангрид жасоодо көп маалыматтарды алат, анан шыктанат. Жана жогоруда биз тизмидин мектеп кетпедикпи? Инфографика жасаганды, таймлайнды кантип, анан гифкаларды да колдонсо болот депчи. Биз жанагы социалдык тармактардагы гифкаларды дагы буга баягы өзүбүз ылайыктап гифка жасап дагы колдонсок болот да. Азыр биз модератордон эски бир материалды экранга чыгарып берсе силерге бир мисалында көргөзөлү. Буларды биз баягы өзүбүз жазганбыз, авторлордун бири болуп, анан командалык иш да. Спачкилер жокпу? Мына сиздердин чаттагы сурооңуздарды биз аягында мен мышка менен муну мисалы мына мисалы сиздерге бирөөнү көргөзгөн атабыз да. Коммерсант басылмасынын баягы Чернобылдагы атомдук электростанцияда кырсык болгондо баягы ошондо булар баягы кантип жасаган экенинчи. Бул материал баягы жаңы эмес, көп эле чыгып калды, бирок баягы сонун кадрларды, видеолорду, материалдарды колдонгон да. Азыр ылдый жылдырсак сиздерге вот земля отчуждения мисал иретинде көргөзөлү. Бир нече жыл болуп калды бул материалды жасаганыбызга. Түрдүү булактар колдонулган, гезит басылма, ар кайсы убактагы архивдик материалдар, кийинки видеолор, архивдик видеолор, материалдар.
Eski materialдарга баягы окур көп бир 2-3 айда кетип токшойт убакыт. Ушу материалды жасагангача азыр мен сиздерге ылдый жылдырып көргөзөм да кандай эмнелер болгонунча. Эмнелерди эске алыш керек экенин. Мына бул жанагы биз айтып аткан салыштуу иретинде ушундай инфографиканы ичине камтып атабыз. Сүрөттөрүн байкап атасыздарбы сүрөттөрүн? Биз сиздерге жиберип коебуз баардык шилтемесин. Ал жагынан камсанабаңыздар. Ооба, туура, чындыгында себеп деген азыр могу интернетке байланыштуу. Биз интернетке телефон аркылуу кошулуп атабыз, ошон үчүн бир аз жайыраак болуп атат окшойт. Кыймыл аракетибиздин баардыгы. Азыр аягында видеолор бар, ошол боюнча айта кетейин. Бизде ушул материалды жасап атканда, чоңчу каналын жасап атканда биз каармандарды издедик да. Бул курулуштарга катышкан адамдарды анан кантип табабыз деген ой болду. Ар бир материал жасаганда ошол каарман булактарды кантип табабыз деген ой болуп анан биз бул курулушка негизинен Чүй анан Талас облустары катышканда биз ар бир райондун социалдык бөлүмдөрүнө чалып, анан алардан ар бир айылдын социалдык кызматкерлеринин телефон номерин алып, мисалы бул баягы көрүп атасыздарбы, улгайган Раиса Данько деген аялды. Анан социалдык кызматкерлер аркылуу сиздерде канча жаштагы улгайган адамдар бар, силер алардын үйүнө барып саламатчылыгын сурайсыздар да, ошондо сурап көрүңүздөрчү, чоң чүйүнө каналына катышпаптырбы деп ушул каармандарды эле биз баягы 2-3 ай издегенбиз да. Тапканда аябай сүйүнгөнбүз. Баягы себеби сүрөт документация менен берип койсок эле болмок, бирок видео өзгөчө ошол баягы тарыхый процесстерге катышкан адамдарды баягы издеш керек да. Ошентип дагы тапкан учурларым болду. Бир жарым айдай сураштырып, ар бир районго, ар бир айылга чалып, ар бир айылдын социалдык кызматкерлерине анан аларды баягы деп көндүрүп баягы ушинтип издегенбиз да. Тапканда дагы аябай сүйүнгөнбүз. Сүрөттөр эски архивтик. Баягы биздин мамлекеттик архивтерден эле алынган сүрөттөр. Биз жылы берелиби же сайтка кайра жеткизишке кандай ыңгайлуу? Аз кичине интернет эмерек болуп атат, азыр дагы материал көргөзөбүз деген. Алгач презентацияны бүтүрүп алалы. Анан кызыктуу эмнелерди эске алыш керек негизиненчи? Кызыктуу контент болуш керек. Анан сиздер жөнөкөй дагы жасала берсеңиздер болот, эми өзүңүздөрдүн ыңгайыңыздарга жарашачы. Бирок окурмандарга баягы ылайыктуу болуп, анан бул Langrid деген баягы чоң материал болгондуктан интернеттен издегенде деле башка маалыматтарга, башка журналистик материалдардын башка жанрларына салыштырмалуу баягы салмактуураак болуп саналат да, анан баягы кызыктуу контент болуш керек. Кээде ушундай болуп калат да, китептерде же түрдүү адабияттарда изилдөөлөрдө окусаңыздар башка маалымат, ал эми ошол баягы сиздер жазып аткан процесске катышкан адамдын сөзүнөн байкасаң ал ошондо баягы маалыматтарды текшерип, кээде ушундай болуп калат, баягы улгайган адамдар эле сага чалат ушул процесске катышканмын деп. Үйүнө барып тарта келсең, баягы айрым эске алчу баягы суроолорду берсең эле ал адам катышкан эмес, бирок катышкандай түр көргөзгөн дагы учурлар болуп калат да. Анан узак убакыт талап кылынат деп айтып атпайбызбы биз бул материалдарды жасагангача? Узак убакыт талап кылынат, узак эмгек талап кылынат, анан бул баягы бир эле адамдын иши болбой калат да. Бул негизи Langrid жасоо командалык жумуш. Сиз өзүңүз журналист катары иштесеңиздер, кошумча сүрөттөрдү даярдаганга фотограф керек, видео материалдарды даярдаганга оператор керек, баягы дизайнерлик ыкмаларды колдонуш керек, ага дизайнер керек. Биз жаңы инструменттерди колдонобуз, визуализация жакшы болсун десек программисттерди колдонобуз да. Анан ошонун баарын баягы эмгектин баарын салып 4-5 ай болгондон кийин гана кызыктуу заголовок дагы ойлонуштуруп таап, окурман кызыктуу заголовокту берип, анан окурманга киргенден кийин аябагандай чоң-чоң текстерди берип салбай, биз мисал көргөзөбүз. Текстердин ортолорун сүрөт, фото менен бөлүп
Анан оорунду баягы подзактарды бериш керек да анан баягы майда заголовкалардычы көп берип койгон учурда дагы болбой калат. Баягы ылайыктапчы. Анан эң негизгиси жана баса белгилеп айта кетчү нерсе лангриттерди жасоодо негизи журналистикада деле башка материалдарды жасаганда дагы авторды укукка өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Жөнөкөй эгер новости жазып атпайбыз, баягы кыскача новости жазсак, ал баягы маалымат агымынын арасында табылышы мүмкүн, бирок баягы анчалык салмактуу орундо ойнобойт да лангриттечи. Ошондо сиздердин жасаланган лангриттериңиздерге убакыт талап кылып атасыздар. Баягы мээнет кетти. Анан бул көпкө чейин окурмандардын кызыгуусунда болот же балким кийин болот. Ошондуктан баягы сүрөт, видео, документация, баягы маалымат булактарын баарын колдонгондо автордук укук сакталыш керек. Сөзсүз каяктан алганыңызды, каяктан баягы көргөзгүч керек. Көргөзгөндөн уялбаш керек. Себеби сиз материалыңыздын аягында канчалык көп булак көргөзсөңүз, ошондо курман ишенип, анан баягы ишенип да. Сиздерге бир эки мисал көргөзөлү, андан кийин суроолор көтөрүлө. Кесиптештер, эгерде суроо жок болсо анда биз немелер көтөрүлө, мисал катары көрсөтөлүбү? Чоң чүй каналы. Жолдорду деле бере берсеңиз болот. Мына. Ошол өзүнчө. Бул жанагы Ош жолунун, балдардын колу канга боелуп кетчү, Кыргызстандагы жолдор кантип курулган? Биз баягы баарыбыз эле жолдо жүрбөйбүзбү? Өмүрүбүз дагы жолдо өтүп кетет, анан кызыктуу суроо болуп калды. Биздин жолдор кантип курулган? Түшүнтүп эле баягы асфальтталып бардыгы, баягы жарыктандырып туннелдер салынып калганбы деп, анан ушул жолдор боюнча жасаганбыз ушул материалдычы. Заголовокту көрдүңүздөр, баягы бул биз заголовканы, баягы тема заголовканы аябай көөртүп жабырткан эмеспиз, бирок иш жүзүндө ушундай болгон да, балдардын баягы каны болуп. Анан артында көрдүңүздөрбү, кыймылдагы движение болуп атат. Бул гифка. Биз эски эле архивтен видео алып эле анан ошону гифка кылып ушинтип жасап койгонбуз. Ошончо баягы ушундай техникалык мүнөздө да. Мол сүрөттөрдүн баарын айрымдарын жеке архивтен, айрымдарын мамлекеттик архивтен алганбыз. Анан жанагы түрдүү маалымат булактарын каяктан алсак болот атпайбызбы? Мына гезиттерди колдонгонбуз. Анан ошол учурда мисалы 20-чы кылымдын баштарында бизге саякатчы болуп келген саякатчылардын дагы баягы күндөлүктөрүнөн ушул жолдор кантип болгонун, мисалы азыркы Бишкек Нарын Торугар жолунун боомду кантип сүрөттөгөнүн дагы жазышкан да. Ушул учурда саякатчылар ат менен эптеп өтчүбүз, тегереги жүрчү баягы жапайы жаныбарлар деп ушинтип сүрөттөгөн, ошондойлорду да колдонсо болот. Сиздер көрүп атасыздар, тексттер анча узун эмес. Биз сиздерге көргөзүп койдук жана буга чейин айтып кеткендердин мисалындачы. Ортолорунда, анан ортолорунда тексттердин ортосун биз сүрөттөр менен бөлөбүз. Эмнеге? Окурманга кызыктуу болуш үчүн, кичине алаксып андан ары окуп кеткен, аягына чейин окугангачы. Бул дагы баягы бир мына жана айтып атпадык белек, гифка деп. Гиф обычно эле. Эски видеону эле ушундай кыскача гифка кылып жасап койгонбуз да, баягы текст анан сүрөт эле боло берсе кыймыл аз болуп калат экен. Кыймыл болсо кичине окурмандарга дагы андан ары кеткенде. Амирбек, кечирип кой, гиф деген бул видеону эле кысып көрсөтүп бергени турбайбы? Ооба. Экени айрымдар түшүнбөй калышы мүмкүн да гифка дегенге. Ооба, түрдүү ал гиф азыр баягы телефондон деле бул гифкаларды жасап жүрүшөт да. Видеолорду кыска видео тартып эле аны баягы гиф түрүндө жасашып. Жанагы подзактар деп айтып атпайбызбы? Үстүдөгү ошол колдонулгандардын баягы тексттердин ортолорунда дагы бөлгөн учурларыбыз да. Бул кээде ушундай болуп
ушул сүрөткө кичине токтоло кетели. Материал Кыргызстандын жолдору жөнүндө болсо, башынан аягына чейин жолдор жөнүндө сүрөттөрдү коюунун зарылчылыгы жок да. Бул сүрөттү мисалы 53-60 жылдардагы баягы согушка чейинки, согуштан кийинки учурду көргөзүш үчүн ушундай баягы атмосфера да. Ушун үчүн ушундай сүрөттөрдү колдонобуз. Тематикадан сырткары жөн эле айылдын ичиндеги эле сүрөт мисалы же шаардын ичиндеги. Баягы окурмандарга жакыныраак болгондойчу. Анан баягы лангрид жасаганда азыр могу инфографикаларды кошуп атпайбызбы биз? Көрүп атасыздарбы сиздерге? Кичине башына жылдырып коебуз азыр сиздерге. Могу мисалычы көрсөткүчтөрү да жол салууга эмне зарылчылык болгон. Анан бизге документациядан карайбыз да баягы убагында жазылганча 30-чу жылдары Кыргызстанда канча машина болгон? 30-чу жылдары Кыргызстанда 20 эле машина болгон. 35-чи жылы 200 машина болгон 5 жылдан кийин элечи. Анан убакыттын өтүшү менен ал автоунаалар 2400ке чейин көбөйгөн. Канчалык унаа көп болсо, анан ички баягы суроо талапты да камсыздандыруу үчүн жолдорду жасаш керек болгон деген маңызды ушинтип баягы инфографика менен берип атабыз да жеңилирекчи. Машиналар көбөйгөн, анан жолдорду салуу, алардын баягы узундугун көбөйтүү деген зарылчылыктар келген. Бир видео көргөзүп коёлу да соңунда видеолорду да. Байкап атасыздарбы, сүрөттөр көп колдонулат. Ар кыл мүнөздөгү. Айрым сүрөттөрдү аябай жакшы карасаңыздар, кадимкидей баягы ошол учурда жакшы, анан эң негизгиси биз эмнеге азыр ушундай жакшы сүрөттөрдү, сапаттуу сүрөттөрдү көбүрөөк кылыш керек да. Сүрөт, видео, кошумча булактарды тандаганда такыр эме болбош керек. Баягы чектөөчү, болушунча колдонуш керек. Бул дагы жана гифка. Азыр соңунда бир видео, аяк ченинде видео бар, анан маалымат булактар бар да. Ошону да көргөзүп коёлу. Баягы материал чындыгында узак. Ооба, соң акыркы жагында сиздерге да бир видео көргөзүп коёлу. Инструменттер боюнча айта кетейин сиздерге. Мына эми чык. Инструмент звук жок болот да. Инструменттер боюнча сиздерге айта кетейин. Жанагы командалык жумушту атпайбызбы? Лангридтерди басымдуу бөлүгү көп кесиптештерибиз Тилдада жасайт да. Алгач аны баягы акысыз колдонсо болот, бирок кийинкилеринде катталып сатып алмай да. Андан сырткары медиум деген бар. Баягы адаттагы адамдар дагы колдонсо болот. Анын дагы ссылкасын салабыз сиздерге. Баягы өзүңүздөр кирип кантип колдонсо болот экен, социалдык тармактар аркылуу же жеке почтаңыздар аркылуу колдонуп алып, анан өзүңүз тарткан сүрөт, видеолорду кошуп ортолоруна текст жазып дагы лангрид жасаса болот да, баягы кыскара кылып. Бирок эгер сапаттуу жасайм десеңиздер, сапаттуу контент болсун десеңиздер, анда сүрөт сапаттуу болуш үчүн баягы фотограф керек да. Ошол сыяктуу фотограф, оператор видео менен иштегенге, дизайнер кошумча баягы күч керек болуп калса, экинчи журналистти дагы кошуп баягы командалык кылып, анан көркөм жетекчиси менен ошондой кылып иштеш керек да негизичи. Жок, биз баягы өзүбүз жасап мындай эле жасап көрсөк десеңиздер, бирок алгачкы кадам катары жана айттык, Тилда көп эле инструменттер бар азыр жасаганга. Медиум ошолордун инструменттери менен колдонсоңуздар болот. Жөнөкөй эле негизи. Бирок биздин жумушта биз көбүнчө техникалык жактарына аралашпайбыз, гана бизге кеп кенеш сурашат, ушул жерин ушундай кылалыбы деп баарын автору катары. Негизинен программист, дизайнер, оператор, фотограф болгону жакшы да. Ошондо сонун контент чыгат.
Анан жогоруда сиздер белгилеп кетпедиңиздер жана улуттук кийимдер боюнча башка баягы материалдар дагычы. Ошолор дагы баягы айлап, жумалап жасалган иш да, анан негизи командалык иш. Ошондо жакшы болот да. Анан биздин азыр кесиптештерибиз бар болуш керек аймактан. Бирок баягы өзүңүздөрүн ылайыгарга жасап дагы колдонсоңуздар болот. Ошол жагы бар. Ой, интернет начар болсо. Бизде интернет кичине начар болуп атат. Шаарда турганыбызга дагы байланыштуу. Анан биз ссылкаларын жиберебиз сиздерге. Жакшы көрүп талдап алсаңыздар болот. Кесиптешибиз лангеттердин шилтемелерин салып койду ошол жактан. Көрсөңүздөр да болот. Анда Мирбек суроо жоопторго өтөлү. Менде суроолор көбөйүп кетти аябай. Саламатсызбы? Мисал катары бир лонгрид дейт. Мисал катары лонгридди көрсөттүк, буюрса бир эмес үч лонгридди көрсөткөнгө аракет кылдык. Бирок жана башында биз түшүндүрүп кеткендей техникалык себептерден бир аз мүчүлүштүктөр болуп кетти. Андыктан кечирим сурайбыз. Бул күтүүсүз жагдай болуп кетти да. Азыр эле мына жаңы эле свет берди. Кудайга шүгүр, эми азыр калыбыбызга келебизби дейм да. Анан лонгрид сайтка гана кое турбайбы, гезит журналга, фейсбук баракчага жүктөгөнгө болбойт экен да деп мен суроо берип атат Мирбек. Негизи интернеттеги окурмандарга ылайыкташылган да. Анан эгер бул жерде биздин вебинарга катышкан кесиптешибиз гезит журналдарда болсо, бул интернетке колдонулган. Анан эгер гезитте болсо ошол баягы жакшынакай жасалган менен дагы чыгарса болот да, бирок анчалык эмеси болбой калат баягы окурмандаргачы. Бул жерде түрдүү инструменттер колдонулат деп атпайбызбы? Калькуляторлор колдонулат. Обычный эле биз колдонуп жүргөн калькуляторду колдонсо болот. Мисалы биз буга чейин жасаганбыз туристтер боюнчачы. Кыргызстанга келип турист Бишкектен самолеттон түшүп кайсы жерлерге барып кайра Бишкекке келсе акчасы канча чыгып калат экенин, канча километр жол жүрө тургандыгын, канчага тамак жей тургандыгын ушундай кылыпчы. Дегеним интернет колдонуучуларга ылайыкталган. Гезит журналдарга жок. Анан жарыяланган булактар боюнча дагы суроо берип кеттиңиздер окшойт. Сайтка жарыяласаңыздар болот. Фейсбуктун ичиндеги инструменттерин колдонуп деп атат окшойт ошондо. Жок, фейсбуктан лангрид жасаса болбойт. Жок. Фейсбуктан эми сиздер баягы текст жазып портолоруна сүрөттөрүн кошуп коесуздар, анан башка кошумча баягы инструменттери барбы билбейм аны. Кошумча мисалы айтып атпайбызбы жанагы калькулятор, GIF, мисалы карталарды жаза турган баягы функциялар болсо болот. Бир негизи биз Facebook'ту баягы социалдык тармак катары эле колдонуп жүрөбүз да. Канышай кол көтөрүп атат, суроосу бар окшойт. Канышай. Саламатсыздарбы, угуп жатат э? Азыр. Мен ошо лангрид боюнча кандай материал даярдаш керек деп жөнтөм берип ойлонуп атып, анан менде бир идея болду да. Мисалы ушуну жазсак болот. Мисалы кыздарга берилүүчү септер азыркы учурда аябай актуалдуу. Сиз айткандай буга калькуляторду колдонсок болот экен. Мисалы бир кызга канча сомдун тегерегинде акчага сеп берилет. Мисалы ага кетилчү журкандарга кетилчү пахталардын килограммы канча турат деген сыяктуучу. Мен ошону ойлоп кеттим да, анан сөзсүз түрдө жана фото видеолорду кошсок болчу экен. Негизи ушул боюнча лангрид жасап койсок болобу? Кандай болот? Болот. Тема кандай экен? Сонун болот. Сонун тема. Себеби эгер өзүңүздөргө дагы окурмандарга ылайыктуу болот болсун десеңиздер, кошумча дагы мисалы мурун, мисалы 100 жыл мурун кыргыздар кандай эсеп берген? Азыркыдай баягы холодильник же башка анда мал жан, мисалы үй эмеректери,
аял кишиге керектүү ашкана эмеректери ошолорду дагы изилдеп этнографтар аркылуу түрдүү адабияттардан изилдеп таап баягы жакшы адистердичи ошолор менен биргеликте жасаса сонун болот. Анан калькуляторда сиздер бизде баягы картина болуп калат да, сеп дегенде анын ичине эмне кирет, үйдөгү баягы эмеректер, бытовой техника, ошолордун баарын тизмектеп анан видеолорунан мисалы сиз бир каарманы тандап алып анан бир каарманы тандапчы, мисалы ал кызын узаткан, кызын турмушка берип анан себин даярдап аткан киши болсо, иш жүзүндө аны видеого тартса болот. Алар кантип даярдап, жеңелер чогулуп баягы төшөнчүлөрдү даярдап ошолорунан бери кызыктуу болот. Кеткен акчасын анан ошонун баары баягы эмоция да, элдер баягы жеңелер биригип алып кол өнөрчүлүк менен алектенип атканын, эмне кире турганын инфографика менен берсеңиздер болот. Мисалы септин ичине эмне кире тургандарынчы баягы жазыпчы тизмектеп, орточо баасы өздөрүнүн баалары менен ылайыктапчы. Анан жанагы эски фактор, анан маани маңызын дагы айта кетсеңиздер сонун болот. Баягы ичине изилдөө болсо ашыкча болбойт дегеним. Жакшы тема. Рахмат. Мен ушул боюнча сурайын дедим эле, эмнеги жазса жакшы болот экен. Рахмат. Эми негизи кандай гана тема болбосун, өзүңүздөр тандасаңыздар баары эле кызыктуу болот. Болгону ага көңүл коюп, анан Мирбек айтып өткөндөй убакыт керек да ага. Биринчи башында ой келип, ойду топтоп, анан маалымат булактарын иштеп таап, анан ошого жараша иштесе болот да баардык теманы көтөрсөк болот. Анан эми кийинки суроо мындай болуп атат: лонгридди видео форматта жасаса дагы болобу дейт. Лонгридтин ичине видео инфографика жасап кошсо болот, ошол окурмандарга жакыныраак болот да. Видео өзү лонгрид боло албайт. Эми видео менен кыла турган болсоңуз, анда сиздики атайын репортаж болуп калат да. Атайын бир теманы даярдап, ошонун негизинде анан видео даярдасаңыз, бул кадимки эле буга чейин колдонуп келген жанр, бул атайын репортаж. Бир теманын үстүндө иш алып барасыз да, видео боюнча айтат. Андан Айжамал Түгөлбай кызы дейт, лонгрид жасаганда блок менен иштеген жакшыбы? Анткени телефондон ачканда блок менен жасабаса сүрөттөр толук көрүнбөй калат го дейт. Блок дегениңиздерди ошол телефон жөнүндө түшүндүрө кетпедиңиздерби? Баягы биздин вебинарга катышкандардын кесиптештерибиз бар болуш керек, түрдүү баягы редакцияданчы. Бул эки форматта дагы жасалат да, ошонусун кошумча катар айтып кетейин. Эки форматка тең ылайыктуу болуш керек да. Окурман ошол жасалган лангридтерди интернеттен дагы, анан уюлдук телефондон дагы, анан компьютердон дагы колдонгонго. Кээде компьютерде жакшы көрүнүп, баягы уюлдук телефондо көрө келгенде баягы форматтар туура эмес болуп, сүрөттөр туура эмес болуп калышы мүмкүн да, ошол эки жагын тең дагы ылайыкташтырыш керек. Анан блок боюнча сиздер, блок эгер видео менен азыр чыгып айтып койсоңуздар, блок дегениңиздер кандай? Айжамал, мүмкүн болсо түшүндүрүп бере аласызбы? Азыр мондай болуп атат да, мисалы блок менен жасаганда ошол планшетке, смартфонго, анан кийин кичинекей компьютерлер барго ошого ылайыкташтырылат, анан кийин ноутбукка дагы ылайыкташтырылат да. Мен буну жакында эле колдондум, бул инструментти. А буга чейин негизи ноутбукка гана ылайыкташтырып жасап жүргөм да. Анан телефондон ачып карасам ошондо жанагы видеолорум көрүнбөй калат, же сүрөттөр толук чыкпай калат. Анан ошол блог аркылуу жасап көргөнүмдө Tilda'дан жасадым мен лонгридти. Ошол беш неме бар экен ал жерде. Айтып өттүм, смартфонго, анан кийин компьютерлерге, дагы башка түрлөргө эме кылат экен да, ылайыкташтырылат экен форматынчы. Ошол аркылуу жасаганда, анан телефонун ачып караганда сүрөттөр баардыгы жакшы ордунда, тексттер баардыгы ордунда чыкты да. Ошо блок менен иштеген ыңгайлуу экен.
Sizlerin arasında tecrübeniz bolup özünüzleri jasap turasızlar. Oşol eñ negizgisi eger material dayar bolup bayağı okurmandarga sunuşturulgan malda eki formatka teng ылайыктуу болуш керек да. Мобильный версиясына дагы, анан компьютерге дагычы. Азыр баягы эки жакта тең кээде окурмандардын басымдын бөлүгү мобилдикте ылайык мобилдикте көп болуп калат пай. Ошон үчүн ошону сөзсүз эске алыш керек. Азыр компьютер көбүнчө баягы ишибизге колдонулуп калды да. Ушундай түрдүү материалдарды биз телефон мобильный версиясын сөзсүз эске алып анан ошону жасаш керек да өзүн баягы ылайыктап конфигурациялары мененчи. Биз деле иш жүзүбүздө ошондой болот, жасайбыз анан кана мобильный версиясынан текшерелчи деп видео кандай чыгып атат, шрифттер туура элеби, сүрөттөр кандай форматта болуп атат, ошонусун сөзсүз эске алабыз да. Калыш керек. Негизи азыр сиздин жөнөткөн ссылкаларыңызды ачканда, мобильныйдан ачканда деле тизмектешип катарындай бузулба эле көрүнөт да. Ошондо сиздер блок менен иштейсиздерби деген суроо болуп атат да. Мен ушул биз айтып атпайбызбы жана командалык жумуш депчи. Дизайн жасалга жагын бизде өзүбүздүн программабыз менен дизайнер иш алып барат да. Биз баягы ордуларын алмаштырып же сүрөттөрүн алмаштырып кеп кеңеш берип чогуу иштейбиз. Техникалык жагынан биз баягы аралаша албайбыз көбүнчө. Себеби убакыт талап кылгандан кийин сапаттуу материал чыгыш үчүн ушундай да, негизинен биз баягы исследователь, баягы маалымат чогултуп берип, редактор катары каармандарды сүрөт видеолор менен чогултуп менен алекпиз. Соңунда карап баягы текшере алабыз да эми. Түшүнүктүү. Бизде универсалдуу болуп атпайбы? Бардыгын бир журналист бүтүрөт да, ошого мындай техникаларын да билип калдык да. Ошого сураган сиздер кайсы неме менен иштейсиздер деп, же блок менен иштейт окшойсуздар анда сиздерчи? Бизде тилда менен жасашат да, баягы ошол ичинде блоктор колдонулат окшойт. Түшүнүктүү, рахмат. Айжамал, рахмат. Жакшы суроо болду, бирок эми туура Мирбек азыр чоң редакцияда иштегендиктен ал жерде өзү да айтып өтпөдү. Бир топ менен иштешет, бир макаланын үстүндө 5-6 киши, 10го чукул киши иштейт да. Анан ар ким көзүнүн жумушунун аянтчасы бөлүнгөн, ар ким ошону кылат. Бирок Айжамалдын суроосу абдан жүйөлүү болду, себеп дегенде биздин аймактагы кесиптештер катышкандыктан аймакта бир адам көп адамдын ишин кылат да. Бир эле адам 3-4 кишинин жумушун кылышы мүмкүн да, ошон үчүн ошол суроолор болду. Айжамалдын суроосу жүйөлүү, анан буга аракет кылып жооп тапканга, кийинчерээк балким жооп бергенге дагы аракет кылабыз. Ушул боюнча биз такташыбыз керек дагы. Анан Мирбек жообун берсе, Мирбекке азыр мен тапшырма берейин, тактап берсе, анан биз силерге кайра кийинки окутууда ушул боюнча өзүнчө маалымат беребиз. Эми азыр бул жерде Асель Рыскыл кызы, анан Канышай кол көтөрүп атат. Биринчи Асель көтөрүп калды, Аселге берелик суроону. Асель, жогоруда айтып өттүңүзбү, ошол Tilda Figma программалары менен иштейбиз деп, жана дагы андан башка дагы оптималдуу актуалдуу кандай да жакшы программалар бар, сунушту айта элеңиз. Кайра техникалык жагы болду. Мындай да, азыр өтө эле көп инструменттер бар да, өтө эле көп. Жана мисалы медиумду айтып атпайбызбы, биз бул баягы жөнөкөй өзүбүзгө ылайыктуу кылып буга чейин колдонуп жүрчүбүз да. Мен өзүм баягы мен редакция катары эмес, өзүм айтып атам да, өзүмдүн мисалымда. Анан жеке пикирим, анан жеке оюм дагы, анан редакция мисалы материалды жасаганда биз команда менен иштейт деп атпайбызбы, кайсы жерге эмне керек экенин, кайсы программада кайсыл функциялар, мүмкүнчүлүктөр бар экенин эске алабыз да. Анан негизин анан булар баягы өздөрүнүн окурмандарына, колдонуучуларына, себеби биз сага аларга катталып акчасын төлөп анан бизге лимит берет да. Мисалы жылына баланча лангерит жасасаңыздар болот, биздин инструменттерди колдонот депчи. Негизи оптимальный тилда эле болуш керек. Булар дайыма өздөрүнүн кошумча инструмент пайдалана турган эмелерин жаңылап турушат. Анан колдонгон бизге окшошу, биздин редакцияга, спутник редакцияга окшогон баягы редакциялар бар да, алар менен иштешкен. Ошолордун берген кеп кеңештерин эске алып жаңы инструменттерди киргизип турушат. Негизинен тилда.
Рахмат бейінде дай бір сұрау бар кен, бөчкен бай жазып тұр, жана мұрдарақ жазған екен. Саламатсыз ба, мен біраз кешігіп қосылдым, лонгрид деген сөздің терминін қатар қолданысы жөнінде материал осы шығарып қойасыз. Біз шығарғанбыз, бөчкен бай, бұл жақты қарасаңыз шілтемелер бар. Ошол шілтемелер арқылы кірсеңіз, түшінікті болады деп ойлаймын. Азырем артқа қайтуының немесі деле жоқ қой, себеп дегенде уақыттары паратады, саат 6 болды, біздікі негізі 6:30-ға шейін. Анан қаншай сұрауыңызды бере берсеңіз? Мен сұрауымды берген болчум жана қолым көтеріп берген болчум. Азыр менде сұрау жоқ. Рахмат. Менин айткандарым угулдубу, угулбай калдыбы? Угулду, угулду. Жылдыз Капарова, сұрауыңыз барбы? Бар, саламатсыздарбы? Саламат. Неме боюнча негизи биз ошол инструменттер техникалык жагы боюнча көбүрөөк сурайлы дегенбиз да. Себеби дегенде жанагы биринчиден жазылыш керек, анан жазылып киргенден кийин дагы сүрөттөрдү, видеолорду туура жайгаштыра албай эле материал мындай жасалбай калат да көп учурда менде. Анан ошонун жолдорун мындай практикалык түрдө азыр көрсөтүп берсе керек деп аябай күтүп аттым эле. Ошентсе дагы Мирбек мырзадан неме деп сурап өтүп кетейин дедим беле. Лонгридке эми сиз жасап жүрөсүз да. Кайсыл темалар мындай ыңгайлуу анан актуалдуу мындай кайсыл темалар сунуштайсыз депчи? Тема боюнча негизи мындай чектөө жок. Биз буга чейин бир нече баягы өзүбүздүн дагы жаш болуп анан өзүбүздүн жеке өскөнүбүзгө дагы деп биз эски материалдарды тархий материалдарга буруп кайрылып жүрөбүз да. Улуттук баалуулуктар деп мисалы Кыргызстандагы Кыргызстандын аймагында союз учурунда болгон баягы эски тархий баягы окуяларга мисалы мен жөнөкөй эле биремен айтайын баягы кыргыздардын дипломатиясы жөнүндө дагы материал жасаса болот да мисалы. Мындай эскирбей турган темалар болуш керек да. Актуалдуу эскирбей турган дегенди кандай маанайда айтып атасыз? Кээ бир темалар бар да жаңылык катары кетиши мүмкүн. Ооба. Актуалдуулугун жоготуу. Окуялар мисалга убакыттын өтүшү менен. Демек силердин темаңар жанагы Чүй каналы бул ошого кирип калат да, эскирбей турган темаларын такай ачып окуса болот, ал тура берет көп жылга чейинчи. Ошону сурап атат го дейм. Ушул сыяктуу темаларды. Ооба, анан сиздердин өзүңүздөрдүн эгер сиз бир редакцияда иштесеңиздер же өзүңүздөргө ылайыктап тандай берсеңиз болот. Мисалы эс алуучулар боюнча калькулятор жасасаңыздар болот. Биз үчүн ошол сыяктуучу тарыхый темаларга кайрылсаңыздар болот. Же жөнөкөй эле мисалы бир айылды алып алып ошол айылдын ичиндеги кызыктуу каармандарды мисалы Зардалы боюнча мисалы көлдөгү жана кол өнөрчүлөрдүн бир айылы бар. Ушул баягы эгер аймакта болсоңуздарчы ылайыктап анан бул мындай болуп атпайбы? Кызыгуу дайыма болот депчи. Лангриттин бир жери болуп атпайбы? Терең изилдөө болуп атат да негизиненчи. Көп маалымат кошосуз. Ошол маалыматты ар кайсы жерден чогултуп келесиз. Тизмектейсиз, окурманга ылайыктуу болуп, жасалгалайсыз. Мунун баягы эмеси актуалдуулугу көбүнчө жоголбойт. Анан эң негизги талабы ошол болуп атат да баягы буга чейин айтылбаган же китептерде айтылып жүргөн массалык маалыматтарда айтылбаган ушундай маалыматтарды кошуш керек да, ошондо актуалдуулугун жоготпойт. Кызыгып окурманды кызыктыра турган баягы илмеги болуш керек да, илип алгандай. Мен негизи лангридке мындай эле карайм да, баягы скучный ужун текстти көркөмдөп чагылдыруу катары элечи. Жок, ошол андай болуш мүмкүн эмес. Мисалы мындай болуп калат, мындай бир учурдуун эле темалар болот го, саясийби же кабарлар, ошолорду деле лангрид системасына салып туруп бир сүрөттөрү менен видеосу менен кылып чагылдыра берсе боло берсе керек. Лангрид материал болуп эсептелинеби же анда мындай болбой калабы?
Эми боюнча биринчи сурооңузду айтып коюңуз, кечирим сурайм. Азыркы биринчи сурооңу эле. Азыркы биринчи сурооңузду кечирим сурайм. Неме дедим да? Учурдун эле темалары болот го, саясий жай бир окуялар да, коомдук окуялар темаларынан ошону деле сүрөттөр менен видеолор болот деми. Анан узун текстти берип акырына видео менен сүрөттү тиркеп койбой. Ошол жана тилдадан коздоп чыгарса болот деп ойлоп жүрөм да. Анан ошондой эле кылып берсе болот болсо керек деп туруп атпаймынбы же сөзсүз мындайдыр бир баалуулуктар мындай лонгрид материал болуш үчүн талаптар барбы дейм да. Жок, бул автордун автордун өзүнүн автор менен редактор дейбизби же өз жеке эле автордун өзүнө ылайыктап каалагандай теманы тандап алса болот. Ичинде жанагы мисалы сиздер азыр деп аткан бул 2021 деп боло турган окуяларды же 2020 деп боло тургандарды деле бере берсеңиздер болот. Эми маалыматты берүүнүн түрдүү баягы форматтары бар эмеспи? Ошонун бири лонгрид, анан баягы маалымат өзү болсо, анан анын берүүнүн да фокусу бар да. Ылайыктап бере берсеңиздер болот. Анан сиз эң негизгиси окулабы, окурмандарга кызыктуу деген кеп да. Мисалы кыргыз бир областты алып туруп, мисалы Ысык Көл областынын 5 ийгиликтүү ишкери деп же Баткендин 5 ийгиликтүү ишкери деп деле жасайсаңыздар болот. Мисалы баягы учурда учурда социалдык экономикага байланыштуу анда деле жазсаңыздар болот. Статистикалык маалыматтарды колдонуп ылайыктап. Чектөө жок. Жылдыз мындай да, мен кошумчалап коеюн. Лангридте сиз жана мен түшүнгөнүмө караганда сиз баягы азыркы болуп аткан коомдогу жаңылыктар деле ошо сүрөт менен видеону чаптап коюп эле чыгарса болобу, ошондо лангрид болуп калабы деген маанинде айтып атасыз да. Лангридте бир аз кичине мындай тарыхка кайрылуу жактары бар да. Жөн эле чагылдыруудан айырмачылыгычы, мисалы жөн эле жаңылыкты же болбосо коомдо болуп аткан нерсени чагылдыруудан буга кайрылып арт жагында эмне болгон, кандай тарыхтарга бай, кандай маалыматтар менен камтылган деген негизде да. Жана башында Мирбек айтып өтпөдүбү ошол нерселерди? Менин түшүнүгүм да ошондой да. Бир аз кичине мындай маалыматка кененирээк убакыт бөлүп, жана анын тарыхына токтолуп, ошого байланыштуу сүрөттөрдү, видеолорду таап, ошого байланышкан адистердин ой пикирлерин камтуу деп эсептейм да. Ооба, баягы илмек болуш керек да. Эми катардагы күндө болуп аткан окуялар бар да, анан эски материалдар болсо буга чейин айтылбаган же китеп беттеринде эле калып калган же архивде эле жаткан ушундай же айтылбаган каармандары кээде болот жашырынып жүргөн каармандар ошондой болсо баягы салмактуураактагы анан өзүнүн актуалдуулугун да узакка чейин жоготпойт да. Ошол негизги баягы биз менин баягы бирдиктүү эле талабы жок деп атпайбызбы? Эң негизгиси мультимедиалуулук депчи. Биякта дагы суроолор келиптир. Тилда деп атасыздар, ал эмне? Айжамал айымды айтты го дейт Айгүл Молдоканова. Тилда деген эмне, Мирбек? Тилда деген платформа. Баягы ичинде сиздерге шилтемесин дагы сайтты жөнөтүп коебуз. Орус тилинде дагы бар, баягы кантип колдонсо болот экен, баягы негизи эле тилдан депчи. Менин билишимче биринчи алгачкы колдонгондорун дагы акысыз колдонуп, баягы өзүбүз баягы иш жүзүндө мындай көрсө болот да. Катталабыз мисалы, анан эге аябай жөнөкөй тил менен айтсак тиркеме сыяктуу да. Катталабыз, анын ичинде сиздерге баягы түрдүү функциялар менен колдонулса болот. Тилдан менен жанагы сайт биз эмени көргөзүп атпайбызбы сиздерге материалдардычы? Ошолорду кантип жайгаштырсак, размерлерин мисалычы, ортодогу боштук дизайнга байланыштуучу, сүрөттүн капталында капталган кандай болуш баягы размерлери,
кандай светте болуш керек, кайсы шрифт колдонуш керек, заголовка кандай шрифт менен колдонулат, сүрөттөрдү каякка жагына жайгаштырып, видеону койгон мүмкүнчүлүктөр бар да. Ордо-ордуна коюп, тизмектеп, кээде айрым сүрөттөрдү зеркальный кылып, аркетине дагы колдонгондой кылып, ушундай баягы сервис ушундай колдонсо болот да, ыңгайлуу. Кыскачараак түшүндүргөндө, мисалы сиздер ар бириңиздерде смартфон бар. Сөзсүз түрдө ал смартфондон силер сүрөт тартасыздар да, ал сүрөттү бир аз иштейсиздер да. Ошондо көпчүлүгүңүздөр менин түшүнүгүмө караганда иншотту пайдалансаңар керек. Ошо иншот сыяктуу эле бул платформа, аянтча, ошол жерде иштейсиздер, текстти кандай пайдаланасың, видеону кандай пайдаланасың. Кыскасы бул интернетте берген силерге мүмкүнчүлүк болгон ошо лонгридди даярдай турган аянтча болуп эсептелинет да. Medium деген да аянтча бар. Ал жакта бир аз кичине жаңы баштасаңыз, ошол жактан үйрөнсөңүз, бир аз мүмкүнчүлүктөр көбүрөөк болот да. Ошол жактан колуңузду көндүрүп алсаңыз, андан кийин чоңураак аянтчаларга өтсөңүз болот да. Бул жерде дагы айтып атат, Longgrid ТВ жаңылыктардан жумса болобу дейт. Телевидениянын телевиденияга тиешелүү жаңылыктарды Longgrid'тин өзүн ТВ жаңылыктарына чыгарса болобу дейт. Назайым, мен туура бердим суроону. Назайым барбы бул жакта? Өзүңүз дагы оюңуз дагы айтып койсоңуз. Саламатсыздарбы? Мен суроом боюнча ушул мисалы үчүн азыр эми бардык каналдарда эле кечинде жаңылык чыгарат эмеспи? Ошого кошсо болобу дейм да. Же болбосо мисалы үчүн азыркы жаңылыктар эми 2-3 мүнөттүк беле болот го ар бир жаңылыгы. Мына ошондой кылып 40-ы же болбосо ошентип кошсо болобу дейм да ТВ жаңылыктарына. Жана ошондой эле ошол жаңылыктарды лангридди кошууда чыгарган ошол адамынан уруксат суроо керекпи же эмне чыгарып койсо болобу? Лангрид негизи жана башында айтып кетпедикпи, интернет колдонуучуларга ылайыкталган депчи. Смартфон, компьютер колдонгондор кирип окуганга анан жанагы телевиденияда негизи баягы сүрөт видеолорду сиздерге эгер Лангридке жакыныраак мисалы ушул Лангрид сыяктуу жакшы сүрөттөрдү камтыганга, видеолорду, эскерүүлөрдү, документацияларды, документтерди камтыганга десеңиздер, силер документальный фильм тартсаңыздар болот, телевиденияга ылайыктапчы. Ушундай учур бар. Анан сөзсүз видео эле эмес, бирөөнүн бир эски сүрөтүнбү, жаңы сүрөтүн да алганда сөзсүз уруксаат алып колдонуш керек. Мейли ал телевидение болобу, басылма болобу. Мен толуктап кетейин. Назайым, Лонгридтин өзүн телевиденияда кайсы маалда гана пайдаланат? Эгерде сиз жаңылыктан ошол Лонгридте кайсыл бир тема жөнүндө сөз козголсо, ошону мисалы жаңылыктарга ушул кайсыл бир басылма ушул теманын үстүндө атайын чоң лангрид жазаптыр деп пайдаланса болот да. А бирок лангридтин өзүн телевиденияда көрсөтүүгө мүмкүн эмес болуп калат го, себеп дегенде аны барактап туруш керек да, улам жылдырып, мисалы биринчи жазуу кетет, андан кийин аудио кетиши мүмкүн, балким сүрөт кетиши мүмкүн, ошонун баарын камтууга мүмкүн болбой калат да. Ошон үчүн мисалы үзүндү катары пайдаланса болот да. А бирок теледе лангрид ордуна мисалы ошол эле жана да айтпадым мен атайын репортаж жанрына же болсо атайын бир 5 мүнөттүк чакан расширенный деп коет узартылган репортаж даярдаса болот да. Анан мисал катары эле көрсөтө аласыздар го дейм, мындай толук кандуу лангридди көрсөтүүгө ТВ жаңылыктарына мүмкүн эмес болуп калат да. Анан биякта да сурап атышат, лонгрид жасасак сиздер практикалык жактан колдоо көрсөтө аласыздарбы? Мисалы оңдоп, каталарын айтып жазасак дейт Сезим Сагынбекова. Кечиресиздер, азыр Эмирбектин интернетке техникалык себептерге байланыштуу үзүлүп кетти. Азыр кошулат. Албетте, менин оюмча Мирбек баш тартпаса керек. Лангридден жардам көрсөткөнгө жардам көрсөтө алам деп атат. Колдоо көрсөтүп, ал үчүн болгону алдын ала байланыш керек. Бир аз алдын ала оюңузду, суроолоруңузду берсеңиз, анан ошондо
жардам болушу мүмкүн. Азыр Мирбекти кошуу аракеттери болуп атат. Бул жерден биз жана башында эскерттик эле, биздин электр жарыгысындай үзгүлтүккө учурап ыңгайсыздыктарды, оңтойсуздуктарды жаратып атат. Андыктан кечирим сурайбыз. Лангрид бүгүн ошо лангридтин үстүндө сөз кылып аттык эле, убактыбыз деле мына бул жерден Мирбектин телефонун жүктөдүк жалпы чатка. Ошол аркылуу байланышып кеп кеңеш алып турсаңыздар болот жеке катары. Мына бул жерде биздин кесиптешибиз Бактияр Тилдага дагы шилтеме берип атат. Ошол площадкага кирип байкап көрсөңүздөр болот да. Эми лангрид өзү негизи кызыктуу тема. Жасоо өзүчү, мисалы жакшы бир теманы алып алып ошонун үстүндө иштесеңиздер абдан мындай кызыктуу болот да. Жеке өзүңүздөргө байланыштуу деле мисалы жылкынын баксаңар, жылкыга кызыксаңар, ошо жылкынын бизде Кыргызстанда башында кандай түрлөрү бар эле, анан кантип акырындык менен келе баштады бизге, анан ошол кандай түрлөрү келди, ошол багытта дагы немелерди айтсаңыздар болот. Анан урматтуу кесиптештер, азыр бир жария катары биздин дагы кийинки окутуубуз жума күнү болот, буюрса туурабы Бактияр? Жума күнү подкаст боюнча болот. Ал боюнча маалымат алам десеңиздер, биз өткөндө телеграмдын баракчасын бергенбиз, ошол жакка кирип шилтемесин бергенбиз, ошол жактан кирип маалыматтарды алып турсаңыздар болот. Бизде мына азыр телеграм каналыбыздын шилтемесин берди Бактияр, ошого кирип ошол жакта маалыматтарды алып турсаңыздар болот. Бизге Мирбек кайтып келди окшойт э? Ооба. Мен улуп атам да. Улуп атат, улуп атат. Ооба, кеп кеңеш сурап айрым маселе менен кайрылсаңыздар болот. Ошону айтып коёбу. Дагы суроолор? Эгер суроолор болсо бербейсиздер банда. Муратбайка сурооңуз барбы? Жок. Достор, суроолор барбы лонгрид боюнча? Чаттан эмне? Чаттан билсем. Ханышай, суроо барбы? Кол көтөрүп атасыңар. Жок, жок, мен жана кол көтөргөн боюнча жетишпей атып окшойт. Менде суроо жок. Рахмат. Дагы кимде кандай суроо бар лонгрид боюнча? Кечигип калгандар болсо уялбастан суроолорду берсеңиздер болот. Жа, Орозгүл Анарбай кызы, жакшы маалымат болду. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик дейт. Ооба, негизи кичине кошумчалап кетели, бул формат баягы бизде Кыргызстанда кеңири колдонулуп келатат да. Башка мамлекеттер дагы колдонулуп келатат. Анан баягы бар, эгер маалыматың көп болсо чогултулган маалымат, же маалымат көп маалымат чогултууга баягы ынтызар болсоң, түрдүү маалымат булактарын билсең, баягы баарын чогултуп алып сонун кылып жасаган бир чоң материал кылып жасаганга жакшы мүмкүнчүлүк. Анан аудиториясы дагы бар, сөзсүз баалашат да. Анан сиздерди дагы кесиптештер ушундай ушул жанрдагы маалыматтарды даярдап ушул жанрды дагы өздөштүргөнгө баягы үгүттөп кетет элем. Негизи лангрид кызыктуу, ошонун үстүндө иштешчи. Анткени мунун үстүндө көптөгөн маалыматтарды топтош керек болот да. Жана башында Мирбек жанагы Чернобылда болгон окуя боюнча бир шилтемени көрсөтүп, мисал катары көрсөттү го. Ошол абдан кызыктуу даярдалган. Ал жерде жанагы ошол неме болуш үчүн, кызыктуу болуш үчүн жана ошол окурманды өзүн тартыш үчүн мен азыр бөлүшүп коеюн шилтемесинде бияка, жана мүмкүнчүлүк болбой атты. Ушуга кирип көрсөңүздөр, ошол кырдаалды жеткириш үчүн автор башындагы сүрөткө ошол болуп аткан жердеги жанагы табыштын баардыгын кошкон да. Адам ошол маанай менен ошол учурда кандай болгон, жарылуу кандай болгон, ошол видеолорду, сүрөттөрдү
бардыгын кошуп адамды өзүнө окурманды өзүнө тартыш үчүн болгон күчтүн баарын жумшаган. Андыктан бул абдан кызыктуу лангерит. Ушуга жакшы берилип иштесеңиздер, өздөштүрсөңүздөр сиздердин сайтта болобу же болсо редакцияда болобу окурмандардын саны бир топко чейин көтөрүлөт да. Мисалы ошол эле жана да бирөө жазбадыбы улуттук кийимдер боюнча деп. Ал дагы жакшы болгон. Мен да өзүм жанагы чоң чүй каналын казуу боюнча лангеритти окугам. Абдан кызыгып, анткени мен үчүн кызыктуу болчу. Өзүм күнүгө ошол каналды көрөм. Анан ошонун үстүндө кандай кишилер иштеди болду экен, кандай мээнет менен жаралды болуп экен деп ойлонуп жүрчүмүн. Анан муну ошол Мирбек иштеген редакция толук кандуу иштеп чыгып, анан маалымат бергенге аракет кылышты да. Дагы суроолор барбы? Заман өнүгүп, көптөгөн техникалык мүмкүнчүлүктөр колубузда болгон учур болуп атпайбы? Анан баягы ошонун тенденциясынан да калбай, ошону өздөштүрүп, иш жүзүндө пайдаланып, анан бул лангериттер көбүнчө көпчүлүк баягы муктаж болуп турган агартуучулукту дагы жагын сонун аткара алат да. Бардык форматтарды өзүндө камтып, агартуучулук менен дагы максатындагы жакшы баягы өтөсүнө жеткирип жеткиргенге жардамдашат. Урматтуу достор, анда менде суроо бар эле бир. Ким болду экен бул? Мен Сайпидин. Эме лонгрид боюнча, мына мен жакында Элмирек Иманалиевди эскерүү концерти болду десеңиз, анан ошол концертти мындай баштан аягына чейин ар кайсы жерден сүрөткө тартып жүрдүм да мен да. Мен жүрдүм ошондочу. А ошону лонгрид кылып бир ошол концертти баштан аягына чейин чыгарууга болот беле деген ойдо. Башынан аягынан сиздер тарткан турбайсыздар. Сиздерде кандайдыр бир деңгээлде баягы маалыматтарды чогулткан эскерүү сөздөрүн айтышты да алар. Кечиресиз, урулда кетип атып жакшы эмес болду. Сиз кое бериңиз анда, мен мындай кылайын. Сиз кое бериңиз. Эгер ал баягы маданий иш чара болсо, эскерүү сөздөрү айтылды, а кишинин баягы жакындары катышты, сизде видео дагы, сүрөт дагы бар экен. Сөзсүз болот. Аны мисалы жеке чыгармачылыгына, жеке адамдык сапатына баягы Элбирбек Иманалиевди ким эле тааныбайт, анан чыгармачылыгына дагы кенен кайрылып, жашоосуна да кенен кайрылып, замандаштары, достору кантип эскергенин, үй бүлөсүнөн балалык кезиндеги, студенттик кезиндеги сүрөттөрүн алган учурун, кандай максат тилектери болгонун, эгер мындай баягы жөнө бир каарманга кайрылаңыз десеңиздер болот. Себеби чет элдик кесиптештерибиз деле түрдүү баягы өлкө башчыларына, мисалы мурдагы саясатта жүргөн адамдарга, айрым учурда баягы коомдук ишмерлерге, маданият кызматкерлерине кайрылып, алар жөнүндө лангер жасап жүрүшөт. Болот сөзсүз. Рахмат. Урматтуу достор, анда биздин убактыбыз да келип калды. 1.5 саат өтүп кетти. Ар чуркап бери чыгып атып, светибизди өчүп алып, интернетибиз да жакшы кошулбай калып, кыскасы сиздердин сурооңуздарга жооп берүүгө аракет кылдык, бирок үзгүлтүккө учураткан жокпуз. Болгон күчүбүздү жумшадык. Мен ойлойм, сиздерге кандайдыр бир деңгээлде, кайсыл бир деңгээлде пайдасы тийдиби деп ойлойм. Сезим Сагынбекова жазууда, чоң рахмат, иш жүзүндө суроолор чыгат болсо керек деп. Чыкса кайрыласыздар, бизге кайрылыңыздар. Мирбектин өзүнүн телефону да жазылды, ал жакка да кайрылсаңыздар болот. Анан баардыгыңыздарга рахмат. Мүмкүн болсо, калгандар болсо, видеоңорду күйгүзүп койсоңор, мен бир сүрөткө тартып алайын. Мүмкүн болсо. Чачы башты тара. Көрүнөт. Мен көрүнүп атамбы, көрүнгөн жокмунбу? Көрүнүп атасыз, көрүнүп атасыз. Биздин эң активдүү катышуучулар Сайпидин, Мурат Байке, Назайым.
биздин окутуулар пайдалуу эле болуп атабы? Ова, ова, аябай пайдалуу. Марсбек, бир нерсе айтта, мындай сұраныш кошуп келсем болот. Алло. Угатам айта бериңиз. Неме группа түзүлбөдүбү? Бүгүн көбүрөөк жанагы практикалык, балким чогуу иштей турган, чогуу жасай турган бир тапшырмалар менен болсо жакшы болот эле деген суранышым айтайын дегенмин да. Себеби дегенде өз алдыбызча жасоодо баары бир баягы инструментти туура пайдалана албай же ушундай бир кемчиликтерге дуушар болобуз да, же маалымат кулактарынан адашыпчы. Ушул группанын мындай жардамында өзүңүздөр колдоп бирден бир практикалык иш жасап үйрөнүп алсак жакшы болот эле. Макул эсте болот. Жакшымыз. Ооба. Ошол нерсени биз дагы аяк жагында ушундай суроолор жаралат болуш керек деп ойлонуп атканбыз да. Ошонун үстүндө азыр биз ойлонуп атабыз. Кандай кылып колдоо көрсөтсөк болот деп. Сиз жылдыз каякта иштечи элеңиз? Мен азыр компрестемин, бирок лонгрид боюнча көп эле мындай ОЖК семинарларга катышып жүрөм, бирок деке мындай жасай албай эле кыйналып жүрөм да мындай. Бирок сиз Бишкекте элесиз. Кылдага кирип эле адашып кеттик мындай айткандачы. Бишкекте элесиз да? Ооба, Бишкектемин. Анда эми Бишкектегилердин маселесин чечүү оңоюраак, бирок аймактагыларга бир аз кичине татаалыраак болуп калат да, себеп дегенде ал мындай нерселерди түшүндүрүш үчүн ошо чогуу аралашып чогуу жүргөнүбүз жакшы болот да. Жакшы болмок. Биз сиздин биз сунушуңузду биз уктук. Буюрса бүгүн эртең ошонун үстүндө талкуу жүргүзүп анан жообун беребиз сизге. Кандай кылышыбыз керек? Дагы ойлонуп атканбыз, ошо жакында бир эл аралык уюмдарга кайрылып аймактарга барып дагы ушул нерсени үйрөтсөкпү дегенбиз да, анан бирок баардыгы келип каржы маселесине такалат экен, анан ошону чечкенге аракет кылып атабыз да биз. Азыр болгон басымдын баарын биз ошо кыргыз тилдүү аймактагы биздин кесиптештерге жумшасакпы деп атабыз да, себеп дегенде алар борбордон алыс болгондуктан көптөгөн мүмкүнчүлүктөрдөн артта калып атышат да чындыгын айтканда. Угушат, көрүшөт, бирок пайдалануу жагы кишине кыйыныраак болуп калат экен да. Ошон үчүн ошого күч жумшайлык деп болгон күчүбүздү, аракетибизди көрүп атабыз. Эми Кудай буйруп калса, колдон келсе ошону ишке ашырабыз. Эми баардыгыңыздарга рахмат дейлик. Билбеген нерселерди үйрөнүп жатабыз, жакшы маалымат алып жатабыз. Пайдалуу экен деп жазыптыр Айкүл Бакеева. Баары үчүн рахмат. Көчкөнбай жазыптыр, сиздерге да рахмат. Жасмин да жазыптыр, рахмат деп. Чоң рахмат, иш жүзүндө суроолор чыгат дейт. Баардыгыңыздарга рахмат. Көңүл бөлүп 1.5 саат убакыт бөлүп бергендерге. Жума күнү подкаст боюнча буюрса чогулабыз. Подкастты билесиздер, аудио менен иштөөнүн ыкмалары. Элмурат Ашыралиев сиздер менен болот. Буюрса болгон мүмкүнчүлүгүн сиздер менен бөлүшөт.